Садака бул адамдын жашоосуна рахат берет. Ойлосоң, мынакей, садака бердиңер, 70 баладан кутулат. Бир садака 70 баладан куткарат. Дагы айтылат, субханалла, садака менен дейт, өзүңөрдү даарылагыла, садака менен өзүңөрдү даарылагыла дейт. Биз дары десе ойлойбуз, рак болуп калганда беришим керекпи же болбосо проблема берип калганда. Жок, тескерисинче, качан сенде эч нерсе болбой турганда бергиле, ошондо 70 баладан кутулат. Ошондо, субхана Алла, Алла Таала дагы өсүш берет. Садака байлыкты кемитпейт, көбөйтөт деген пайгамбарыбыз. Пайгамбарыбыздын оозунан чыккан сөздүн баарында береке бар. Мен ушул нерсени мындай канча жылдан бери мындай молдо болсок делечи, кээ бир сөздөрдү мындай карап туруп, мындай практика кыласың да, практика. Ушу пайгамбарыбыз айтты, так, бирөөнө сүйлөнүп курук болуп калсам, балким мен мындай айтып алып, өзү ишенбей калбайын, канча деген нерселерди көрүп атабыз, субханалла. Ушундай практика жүзүнө алып келгенде, мына, намаздагы практика, орозодогу практика, садакадагы практика, сүйлөп аткандагы практика, мамиледеги кылып аткан практикалардын баардыгы теңчи пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көрсөткөндөй кылса, ошонун акыйкатына жетип, ошондой нерсе ордуна келип атканын көрүп атабыз.